Her bir adamın kodu tuğgan günüdü. Bunu bilimdülör var bilişip, pasportu biometrik algan dale belgülü. Bu adam işteydi, iş işteydi. Milyarderler bilet bul ilimdi. Ama bu iş beret, iş berbet. Bu bari ömünde bilişet. Pasporttan aldı, buldu sen. Bardığı belgülü. Biz eğim sifralı bulut eken biz anamına deyip jürüyoruz. Kaçan ne sifralanıp çıkıyoruz. 8 sifraga tuğgan günü adamdın ayı, yılı. Uşun menen al kod dolu çıkın. Her bir adam. Sütsay bu ilim, bu filosofya, sütsay bu aralıktan tanu degen. Adamdın tuğulgan günü 8 sifra, 8 san. 8 san arkılığı adamdın oy jügürtüsü kanday, kanday küçtü jana alsız sapatlar var. Anan 33 yaştan кийин ал кандай кызматта, кандай өзүн алып жүрөт. Жүрүм туруму кандай болот? Психологиясы камтылган. 21-чи кылымдын психологиясы бул. Сүтсай. Кыскача айтканда. Числосу таасир этет экен. Андан кийин жылын ушундай калып. Ооба, биринчи төрөлгөндө бала. Төрөлгөндө туулган күнү анын акылы болот. Туулган күнү адам кантип ойлонот, эмнени каалайт? Деген суроого жооп берет. Анын бүтүндөй каалоосу туулган күнүндө катылган сыр. Адам, бир адам мисалы үчүн биз бакытты эмне үчүн түшүнө албайбыз? Өмүр бою эмнеге талашабыз? Анткени ар бирибиз бакытты ар түрдө түшүнөбүз. Мисалы үчүн биринчи числодо төрөлгөн адамдар, биринчи, 13, 19, 28 числодо төрөлгөн адамдар бакыт эмне десең, бакыт бийлик дейт. Бакыт деген бир жерди ээлесең, президент болсоң, элдин баарын башкарсаң, элдин баарына жардам берсең, элдин баарын бекабас, бекабас деп элди мен камкордук кылсам деген бакыт дейт. Мисалы, эгер дагы бийликке жетмей жан дүйнөсү кыйналып өтөт бул дүйнөдөн, мен эл мени укпай койду. Ал таасир биринчи число болушу. Биринчи числодо төрөлөт, 10-чу число төрөлөт, 19 төрөлөт, 28. Мисалы үчүн биз Наскар Акаев 10-чу число, Бакиев 10-чу число болот да. Мисалы үчүнчү. Себеби алар аябай өнүккөндө сөзсүз бийликке барат, бийликке отурат, бийлик аркылуу элге жардам берем, элди көтөрөм деген адамдар. А сен мен деп эмне ойлосоң ошол гана болот бул ааламда. Не салыз? Алар бирлерге бийликке баруу гана салынат. Бийлик менен элди көрсөтөм, жардам берем деген себеби бул бирлерде эң күчтүү энергия бирлерде. Булар күн энергиясы. Күндөй болуп жаркырап, жаман жакшы дебей баарына тийип, баарына камкордук көрсөткөн өтө күчтүү энергия. Көпчүлүк адамды көтөрө ала турган лидердин сапаты. Лид тубаса лидер бир болот. Тубаса лидер. Мындай чыкканда булар падышалар. Туваса падышалар да, энергиясы падыша. Ошон үчүн Кыргызстан жол таппай турганда падыша болду. Ал эми 1 менен 3 великий друзья болот. Түбөлүк дос. Ошон үчүн Чыңгыз Айтматов менен Аскар Акаев дос болгон. А бирлер 3-4 гана угат, башка эч ким укпайт. Ошон үчүн Аскар Акаевка Чыңгыз Айтматов отур деп тактыны көрсөтө алган. Ошон үчүн советниктер, премьер-министрлер 3-чү числодогу энергиялар болот. Бүт падышалар 3-4дөн маслет сурашат. Если биз парламент ала турган болсок, президент 1 болот, премьер-министр 3 болот. Экилер бул министр иностранных дел сырт чекедеги мамлекеттер менен экинчи энергиядагылар гана байланыша алат. Калгандарын эгосу жол бербейт. Себеби башка акырса, башка дагы падыша да, ал дагы бир да. Бирлер эч ким укпайт, өзүнүн элин гана, өзүнүкүн гана сакташ керек, башкага келишпейт бирлер. Ага ортого жеткен эгоист бирлер болот мисалы үчүн. Эгоист болбосо ал жеңилип калбайбы, ал элин сактай албай калат, ал ар кимди кое берсе, мисалы үчүн экинчи числодогулар бул карым катнашты жакшы кылат, бирок өзүнүн мамлекетин сактаган келгенде жумшактык кылып коет. Мисалы үчүн Горбачев 2. Горбачевко келгенде СССРди кое бере берди мисалы үчүн. Брежнев 1 болчу. Бүт бирлер, бүт кармаган адамдар келе атып, экиге келгенде Советтер Союзу таркап кетти мисалы үчүн. Себеби эки мейли ар бириң өз өзүңчө бол, мейли деп баарын түшүнө берет да. Анан кийин шаар экилер дипломат да болушу. Дипломат да бардык адамдын жан дүйнөсүн түшүнүп турат. Бүтүн тубаса. Ошон үчүн ар бир келген адамдын бул дүйнөдө предназначениясы бар. Жөн келген жок эч ким. Бул дүйнөдө ар кимдин өзүнүн энергиясы бар. Мисалы үчүн бул жерде экөөбүз отура турган болсок, бул жерде азыр канча адам отура турган болсо, ар биринин өзүнүн ушул жерге кошуп турган энергиясы бар. Энергиясы бар. Мисалы үчүн бул жактыкы эгерде туулган күнү боюнча болгондо комфорт бул жерге. Паспорту гениальный идеяларды иштеп чыгарат.
трансформация алып турат коомчулукту энергиясы менен. А сен насаат бересиң, билим бересиң. Үч төрдөн билим энергиясы келип турат. Эң билимдүү чоң билим үч төргө берилген. Ошон үчүн жан дүйнөлөрдүн баары билет, кимден маслихат сураш керек, кимден жол сураш керек, кимден эмне сураш керек, баары жан дүйнө билет. Эгерде ал өзүнүн акылын жүгөндөй алса, акылын жүгөндөй алганда эмоцияга кирип кетет дагы, акылы тумандатат көзүн. Кел калк тоскондо көзүн тосот да, ал адашып калат. Көп катачылыктарды ошондо калат. Муну тренингтерде биз сознательно жасайбыз деп айтышат. Ар түрдүү тил менен айтат, но айланып келип эле бардыгы адам өзүн таппай калды деген сөз да. Өзүн табыш керек. Өзүн табыш үчүн сутайга келсе, сутайды билип алса, жакшы. Эми бир кыскача ушул эмелерден айтып мүнөзүмө берип кетсем болобу? Мисалы үчүн 4-5 ар бир энергия да. Мисалы үчүн биринчи числодогуларды айттым, падышалар группасына кирет. Мисалы үчүн 1 деген энергия бул күн энергиясын алып жүргөн адамдар, кимдер кирет буга? Биринчи числодо төрөлгөн, 10-чу число төрөлгөн, 10 деген эки орундуу сан, 1 0 экөөнү кошсок 1 чыгат кайра эле. 28-нчи число кирет, 2-ге 8 кошсок 10, кайра эле 1 чыгат. 19-нчу число кирет, 1-ге 9 кошсок 10, кайра эле. 1 каягынан кошсоң да 1 чыкса, бул 1 энергиясын алып жүргөн адамдар күн планетасынын ключевойлору десе, күн планетасы башкарат бул адамдардычы. Булар күндөй болуп эле кайрга койсоң жаркырап чыга келет. Көп адам отурган болсо, сырттан бирөө келсе, ошо бирден сурайт бирдемени. Себеби ошол эле көрүнөт башканын көзүнө. Жаркырат күндөй энергиясы. Силер айтыптыңарбы, жанагы мисалы үчүн 10 деген цифра болсо, жана жанында 0 болсо, бул негатив көбүрөөк болот экен депчи. 0 деген бул 0 да. Каягынан кошпо 0 чыгат. 0 көбөйтсүн. Ошон үчүн 10-чу числодо төрөлгөндөр өзү-өзү барып туруп, кызмат абалындагы бардык нерсени 0 түшүрүп алат да. Акаев да, Бакиев да ошондой болдубу? 0-0 түшүп калат. Каалайсыңбы, ким болсоң да баарыбир тагдырыңа жазылган болот деп атпаймынбы? 0 түшөт деген негативдүү энергия программа бар. Акылы негативге программаланган. Эрти менен жакшы ойноп, кечинде түштөн кийин эле айнып калышат да. Туура эмес ойлонуп калышат. Өзүнүн ишин өзү жокко чыгара берет. Өзү курган нерсени өзү бузуп алат да. Бирлер. 10, 20, 30-дар. 0 барлар. Ал эми жалпы бирлер, жалпы бирлер. Бул күн энергиясын алып жүргөн өтө күчтүү тубаса лидерлер. Мындай лидерди таппайсың. Падышалар группасына. Булар өттө эл башына түн түшкөндө кыйынчылыкта бирлер гана жол таап чыгып кетет. Анан булар өтө күчтүү финансисттер. Өтө күчтүү. Ошондуктан кыргыз сомун баркы ушул күнгө чейин турат. Анткени Акаевдин гана башы буга жетет болчу. Ошол маалда Казакстанды 6 башкарып турган, ошол маалда Өзбекстанды 3 башкарып турган, бизди 1 башкаргандыктан, 3түн маслихаты менен 1 падыша болгондуктан Кыргызстанды бизди туура жолго салып, сом акча менен Акаев чыгарып кетти. Бүгүнкү күнгө чейин Аскар Акаевдин бул жакшылыгы бардык жерде ар бирибиз күнүн көрөбүз, бирок тендейбиз да, биз жакшылыкты унутуп калабыз, тез эле аркасынан чукуп киребиз да. А эң күчтүү стратег жол тапкан. Эң күчтүү финансистер кичине акчаны көпкө жеткирип элди кармай алган булар бирлер болот. Ошондуктан Аскар Акаев ошондой кылып кетти. Анан минуска түшүп алар инициативасы аябай көп. Идеалисттер болот. Идеалист деген бардык адамды жакшы көрөт. Бардык иш жөнүндө жакшы ойлойт. Баарын жакшы дейт дагы кошоматчыларга алданып калат. Кошоматчылар аябай көп жанында жүрөт бирлердинчи. Мактаганды сүйүшөт. Критиканы көтөрө алышпайт. Ошон үчүн мактагандарга көп жакшылык кылып коюшат дагы ошодон күйүп кетишет да бирлерчи. Ал эми минуста боло турган болсо, минуска түшүп калганда аябай деспот, аябай агрессивдүү адамга айланып калат минуска түшкөндө. Экинчи числодогулар булар ай планетасы. Бирдин жанында эки гана чыдайт. Ай болгон үчүн. Күн ай экөө сутка болуп жүргөндө кезектешип мындай күнүн жайдын күнү күнгө биз тура албайбыз го, күйгүзүп жүрөт го бизди. Ошондой болуп кетет да бирчи. Ошондо анын энергиясын акырындаткан бул эки гана. Кечке маал эшикке чыгып басып калабыз го, болду эми күндүн табы кеттиби деп. Ошол экинчи числодогу дипломаттар. Дипломаттар. Тубаса дипломат, тубаса психолог, алар туулганда эле алардын өзүнүн түсү болбойт. Бирдин түсү бар. Алар бирдин гана түсүн чагылдырып турат. Бирдин түсү кандай болот? Бирдин түсү мисалы үчүн күн да, күн кандай?
Өтө сары, өтө кызыл ар түрдүү болот алардагычы. А күйгүзүп жере турган 19-жылы күйгүзүп жиберет мисалы үчүн. Эч кимди укпай жүрүн кып кызыл жөн күйгүзүп турат. Бирлеринин айырмасы бар да ичиндечи. Ал эми 2-жылдагылар бул акырын сүйлөп, угуп, тынч жүргөн. Алар унчукпай жүрчө билбейт бул деп ойлошот. Бирлер көп сүйлөйт да, мотиватор да. Микрофонду сөз алат. Тойлорго барып көрсөң бирлерди мисалы үчүн сөз микрофонду алат да тынбай сүйлөй берет. Мени эле карап турсун дейт. Менин тегерегимди айлансын, мени күндөй болуп жүрсүн мен адамдарым дейт да мисалы үчүнчү. А экилер сүйлөбөйт, унчукпайт. Унчукпай жүрсө аны билбейт деп ойлошот адамдар. Унчукпаганда. Бирок баарын билип, унчукпай түшүнүп турган экилер болот. Ай планетасынын адамдары. Экилер булар 2, 20-число, 11-число. 2, 20, 11, жана 29-жылдагылар. А булар дипломат, анан аткаруучу, анан баарын түшүнгүсү келе берет ар бир адамды. Бизге ушул адамдар жетишпейт турмушта. Ар бир адамдын жан дүйнөсү ыйлаганда экилерге муктаж болушат. Алардын жан дүйнөсүн эч ким укпайт да экиден башкачы өзү. Эч ким укпайт ошон үчүн көчөдө кетип атса деле, маршрутка чыкса деле экилерге барып эле айта беришет адамдар бүт секретин. О экилер көбүнчө психологдор болуп иштешет. Жан дүйнөсү кыйналгандар психологияга барышат. А сүтсай цифровая психология 21-кылымдын. Анан минуска түшкөндө ошол экилер аябай депрессияга түшөт, өзүн өзү ишенбей калат, эки жүздүү болуп кетет. Эки жүздүү деген сыртта башка сүйлөйт, үйгө киргенде башка сүйлөйт. Көчөдө аябай жакшы дипломатичный көрүнөт, иште мисалы үчүн үйүнө келгенде аялына, балдарына чыгарышы мүмкүн бүтүндөй депрессиясын. Ушул эки түрдүү двойственность болуп кетет да. Ал эми үчтөргө булар азыр айттым 3, 12, 21, 30-жылдагылар Юпитер планетасы плюсто болгондо максаттуу, билим, гуру, язнайлар. Ал эми минуска болгондо булар принципиалдуу, жалкоо, мен билем эле дей берет, билбесе деле. Анан курук сөз, азарт болуп кетет. Ал эми 4, 13, 22, 31-лер булар Раху планетасын башкарган адамдар. Булар плюсто болгондо борьба за справедливость. Бирөөлөргө боор ачып эле адилеттүүлүк үчүн күрөшүп жүргөн адамдар. Төрттөр. Анан булар креативдүү адамдар, трансформатор, новатор. Жаңылыктын баарын төрттөр алып келет. Мисалы революционерлер да булар. Кыргызстанда бүт революционер кылгандардын туулган күнүн карасаңар төрт болот. Алар эч качан бийликке отурбайт, оппозицияда болот постоянно. Кайсы президент келсе дагы, ким бийликке келсе дагы минусун айтып сүйлөп тура тургандар төрттөр болот. А президенттер көбүнчө бир болот, бирлерди ордуна койгон төрттөр болот. Всегда карама каршы энергия да, дайыма аны айтып турат. Мындайсың, мындайсың деп мисалы үчүн. 31 4 Жан дүйнөгө төңкөрүш жасагандар шулар болот экен да анда. Жан дүйнөгө эмес, коомго, ааламга жаңылыкты киргизген ушулар болот. Эң жан дүйнөсү бай десем, жан дүйнөсү эмес, аң сезими чектен чыккан ушулар адамдар. Мисалы, бирлер чектелген, экилер чектелген, үчтөр чектелген. Өзүн өзү чектеп бүткөн адамдар ушу 1-2-3 болот. Системный адамдар да түз жүрүш керек, ушудан чыкпаш керек деген. Төрткө келгенде бул төрт деген эң креативдүү адамдар. Үчтөр ойлоно албаган, экилер, бирлер ойлоно албаган жолду төрттөр табат. Ошондуктан бири бири менен келишпейбиз. Төрттүн айтканы үч жактырбайт, бир эки жактырбайт мисалы үчүнчү. Алар бир жолду, бир нечени көрөт да. А төрткө эми башталганда айтып койсоң, креативдүү. Анда жана эми революция кылган Лениндин эмеси жазылды, жазылбады. Төртүнчү числодогулар булар революционерлер группасындагылар төрөлөт да. Үчтө булар билимдүүлөр төрөлөт. Экиде дипломаттар, үчтө премьер-министр группасы төрөлөт. Билимдүү маслихат берет, акыл булар. Бирде патшалар төрөлөт. Төртүнчү энергиядагылар булар революционерлер. Бардык жерде революция кылышат, жаңылык. Үй бүлөдө, мамиледе, коомдо бир нерсени ойлоп табууда ушундай гана стакан болуш керек эмес. Эмне үчүн стакан башкача болуш керек? Төрт бурчтук болуш керек деп чыгат төрт. 3-2 стакан толуп ушундай болуш керек деп ойлойт мисалы үчүнчү. Төрт эч качан мындай ойлобойт. Мисалы үчүн биз ушундай отур десе отура беришибиз мүмкүн. Төрт келип туруп мен мындай отурбайм, мага жакпайт, башкача кресло болсун. Мен мына жерде туруп турайын, мен бияктан секирейин, аны тартып алат дешим мүмкүн.
мисалы креативти киргизет да интересно кылаттарчы анын ошон үчүн революция кылат ошол жаңылыкты киргизген адамдар төрттөр болот ошон үчүн эгерде саясатка келе турган болсок алар оппозицияда болот постоянно бийлик каалабайт бир жактан бар жокту көрүп турат башка жолду ошону айтып гана турушат сынчылар болот сынчынын сыңар өтүгү майрык деген төрттөргө арналат анан минуска түшүп калганда ушул эле төрттөр минуста төрттөрүң ушунчалык нааразы адамдар эч нерсе жакпайт кандай баардык иште жакшы кылдым десең дагы төрткө келип сурасаң бир айыбын табат минуста болсо эмне үчүн алар дайыма нааразы анткени бул адамдардын энергиясы башында гана болот 97% энергия башында гана болот денесинде энергия жок колунун уштарында мүрүзүндө таманында гана бар болгондуктан алар денесин анчейин сезишпейт ошондуктан көбүнчө төрттөрдү карасаң же аябай толуп кеткен же аябай арык төрттөрчү денесин чувствовать этпейт да и алар бүтүндөй энергиясы акылында болгондуктан жаңы нерсени ойлоп таба алат акыл да могу жерде да акыл да ошон үчүн жаңы нерсени ойлоп табат креатив ушундай анан өтө күчтүү физически эң күчтүү төрттөр болот тез тез кыймылдап жүрүшөт да идеясы максаттары аябай көп болот башында болгондуктан энергиясы денесине энергия бүтүндөй таркалгандыктан алар дайыма нааразы нааразылыгын ошентип ар кимден чыгарат сын айтып жандарын көңүлүн оорутуп баарын асылып турушат да анан минустагысы ошол өзүн өзү жок кылган бир гана төрттөр өзүн өзү жок кылат себеби негативди ойлонот нааразы боло берип өзүнүн телосун оорутуп өзүнүн жашоосун бузуп алган төрттөр болот да элден бөлүнүп оолактай берет элге кошулбай эле качып үйдөн чыкпай элге кошулбай эле ушинте берет төрттөрчү и апатияга түшүп калат минуска түшкөндө и жалганчы болуп калышат минуска түшкөндө каратып туруп жалган сүйлөйт баардык төрттөр ушундай жакшы кетип атканында эле калып сүйлөйт каратып туруп мисалы үчүн сырттан 100 сомго бирдеме алса үйүнө келсе апасы канчага алдың десе 50 сомго алдым деп айтат аларга нормально эмнеге десе эми 100 сом десе мурушат да бул түшүнбөйт кымбат алдың дейт ошон үчүн 50 сом деп койдум дейт алар мен справедливо кылып айттым чтобы апам кыйналбасын деп деп механически жалган сүйлөп коет да жалган сүйлөп турат постоянно бул кылдырат энергия баары ушундай андан кийин 5-числолорго келе турган болсок 5, 14, 23 мындан бул жагы 3-төн эле цифра болот 5, 14, 23 булар меркурий планетасынын адамдары булар эң планетасына карайт да размеринечи эң кичинекей планета болгондуктан булардын аурасы эң кичинекей бештер тыпылдаган тез тез баскан тез тез кыймылдаган адамдар болот анан күлүп калды чыпар чыпар жөнүндө биз экөөбүз группалашпабыз аябай жакшы макалдар бар бизде аябай биринчи курстан эң тыпылдап тез тез баскан чыпар болчу да ошонун миссиясы беш да ошон үчүн тып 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 деп тез басып тез кирип ушинтип жүрүшөт да беш да анан булар эң мыкты коммуникациядагы адам жасагандар болот 5-числодогулар баарынын тилин табат да кыскасы тилин таппаган адам болбойт бул бештергечи анан аябай жолдуу фортуна торговля бизнесмен адамдар мисалы үчүн кыргызстанда дордой Салымбеков 5-числодо төрөлгөн болот шоро табалды беле 5-числодо төрөлгөн адам да мисалы үчүн кандай калжасаң да баары бизнесмен чыгат мисалы үчүнчү себеби алардын жан дүйнөсү ушул жака алып барат да Роза Алманова мисалы үчүн беш асыла берет элдин баары эмне байып кетти тигиди ал өзү баракалаш болсо эмне кылсын ал каяка барса көбөйөт ал эмнени алса дагы көбөйөт студенттер деле көбөйөт кайсы бизнести алып баштабасын көбөйөт бүтүндөй бештер энергиясы бул көбөйтүүчү энергия да анан бизнестин адамдары болот баарынын тилин табат тилдери таттуу тилинде болот ырдашат поэзия жазышат чыгарма жазышат китеп жазышат кылгысы келишет анан бизнес кылышат да и минуста болуп калса ошо бештер бир нерсени аягына чыгарбаган ушундай өтө жесткий адамдар экстремисттер снайперлер киллерлер бештер деле чыгат мындай иши айтканда ар кимдин күчтүү жагы өзүнүн алсыз жагы жаман жакшы адам жок сен ошону кайсыл жагын таптап багасың жанагы даанышманга келип сурагандай да менин ичимде эки карышкыр бар кимиси жеңет десе ак менен кара карышкыр урушуп атат десе кайсынысын баксаң ошол жеңет деген
Бул биздин акылыбыздын нени каалап атканын билдирип атат. Эгерде ушул 5-числодогу адам ушуну уга турган болсо, окуй турган болсо ойлонот. Мен акылымды жүгөндөсөм, мен өзүмдөгү тубаса талантым мени өтө күчтүү бизнеске чыгат экен. Мен ушундай адам экем депчи. А эгерде мен өзүмдү өнүктүрбөсөм, мен өзүмдүн жашоомо жоопкерчилик албай, тиги күнөөлүү апам, атам, Кыргызстан, айылда туулуп калдым, мен ушундай болуп калдым, президент мени ушундай кылды дей берсе, ал минусунда гана көрүнүп чыгат. Жоопкерчилик албаганда минусунда болуп чыгат, кааласа каалабаса. Жоопкерчилик албагандагы тандоодо. А тандаса, өнүгөм десе, ар бири таланттуу. Канча 5 болсо, бар бизнесмендер күйүп жатат деп кое бер. Канча 3 болсо, ошончо окумуштуулар жөнүнө күйүп жатат Кыргызстанда деп кое бер. Мисалы үчүн 4-төр. А 4-төрдөн жана баарыбыз билген Ник Вуйчиччи, буту колу жок миллионер, 4-та. 4 трансформатор. Революция кылды. Колу буту жок адам миллионер болот. Колу буту жок адам, колу буту бар сүпсүлүү аялды алып, колу буту жок адам деле балалуу болот дегенди көрсөтүп койду. Биздин сознанияга трансформация жасадыбы? Жасады. Ошол өзүнүн турушу менен жасайт да. Ушул кантип миллионер болсун деген себеби мен бир канча жыл мурун эле өзүм окута баштагам, өзүм бизнесте кыздарымы жана биринчи мен Ник Вуйчичти ушунчалык көрүп таасирленип, ошону көрсөтүп окутчум да. Мына деп анан бир күн Ник Вуйчичти койсом, боюнда бар аялдар келип мындай чочуп калышты. Ошондон кийин мен ойлондум дагы, мен көрсөтпөйм экинчи дедим да. Мен эмне үчүн колу путу жок адам менен мотивация кылам? Колу путу бар акылы инвалидтер толуп атканда. Колу буту жүрүп шалдайып, колун каяка батырышын билбей, бутун каяка батырышын билбей, жашоо аябай жаман, Кыргызстан жаман, менин күйөөм жаман, аялым жаман, балам жаман чыкты, мен эмне кылам деген инвалидтер толуп атканда мен эмне кылам? Колу буту жок инвалидти көрсөтүп мотивация берип, колу буту бар эле издеп жүргөн жандар толуп атпайбы дедим дагы. Ошондон кийин мен Ник Вуйчичти көрсөтпөй койдум. Көрсөтпөй, мен ансыз деле башка мотивация бере турган талант. Экен алдагы аң сезимге таасир берсе, боюндагы балага ошондой эмесин. Мени көрсө, ошону кылат. Мен ал келиндердин мээси эмнени ойлонуп атканын билбейм да. Ошону көрсөтүп мен эмне кылышым мүмкүн? Туурабы? Мен ошондо эле түшүндүм. Ник Вуйчич Америкада туулган миллионер болуп чыкты. Эгерде менин мамлекетимде болсо, мечиттин алдында турмак, ата энеси таштап кетмек, анчалык акчасы, билими жетпейт эле андай баланы алып чыкканга. 6 сана аман баланы ача албай атабыз биз Кыргызстанда. Каякта буту колу жокту кармакпыз. Ошон үчүн анын бактысы дедим. Тактысы Ник Вуйчич Америкада туулуп калганына, ата энесине байланыштуу ал дагычы. Родовой системага байланыштуу. Сен кайсы роддун алып келатасың? Бул жерде өтө чоң философия да, өзү ар бир баланын тагдыры, ачылышы. Бул муканда мүтпөш керек. Мисалы, ар бир адам өзү каалаган уккусу келгенин уга берет да. Анын ой жүгүртүү системасына байланыштуу. Мисалы үчүн экөөсүн сүйлөшүп атканда бирөө уга турган болсо, негативге коюлуп калган адам мынтет: ошон үчүн мен 4000 мен Америкада туулганда ачылмак экен, а мен Кыргызстанда туулуп турам да, каяка барам мен деп айтат. Өзүнө шылтоо издесе табат ар бир адам. Родовой системасына байланыштуу десем, ошо да менин ата энем алкаш болсо мен каяка барат элем деп айтат да, ата энесине күнөөнү коет да. Бул ушинтип ойлонгондор коет да жооп. Айта кетейин бир жолу. Бир кишинин эки эгиз уулу болуптур. Бир күндө төрөлөт да, бир энергияда. Эгиздер бир энергияда. Бирок көп жылдан кийин бирөөсү өтө күчтүү адвокат болуп чыгат Америкада, бирөөсү болсо алкаш болуп чыгат. Анан журналисттерге кызык болот да. Издеп алкаш болуп түрмөдө жатканга барып, сиз адвокатка барып сурайт да. Сиз ушундай оор үй бүлөдө төрөлгөн экенсиз, атаңыз алкаш болот. Бирөөсү түрмөгө түшөт. Атаңыз алкаш аракетчи болгон экен. Сиз кантип анан ушундай атактуу адвокат болуп чыктыңыз десе, айткан экен: мен ушул атамды көрүп туруп кантип оңолбойм, мындай жашоо болбой турганын көрүп, эртеден баштап мен өз жоопкерчилигимди алып ушундай адвокат болуп чыктым дептир. Анан ошол эле эгиздин пайына барып түрмөдөн журналисттер жөн койбойт да, барып сиз эмне себептен ушул жерге отуруп калдыңыз десе: атамы көрдүңөр, атам ушул аракетчи болсо мен кандай болот элем, дагы кандай эмнени күтүп атасыңар деген экен. Биздин көпчүлүк адамдар ошол экинчи эгиздин пайындай ойлонушат.
Adam негизи бирок жоопкерчиликти өзүнө алыш керек экен да. Жоопкерчилик алса ар биринин таланты ушул жерде жазылган. Сен мындай таланттуусуң пендем деп Кудайым ар бирине берген. Бирок адамдын акылы жалкоолукту жакшы көрөт. Адамдын акылы бирөө менен жашоомду өзгөртүп берсе экен. Мен ушундаймын да, мен не кылайын, ушундай үйлөдө төрөлүп калдым, ушундай мамлекетте деген жакшы көрөт. Шылтоон издеген акылга жарашат. Акыл өзүн мактаганды жакшы көрсө. Критиканы эч ким сүйбөйт бир дагы адам. Мактаганды баары сүйөт. Мактап койсоң мардайып өнүкпөй калат. Ошон үчүн жүрө берет. Критика айтсаң душманга айланып алат. Болду эчтекени көтөрбө, сенин артыңа сая түшүп алат. Ошон менен жок болот. Критика окуусу келбегендер. Ошол эле. Аябай жакшы эме экен. Да. Бүтүрүп койлубу 5-6 7. Ошондо 5ти минуста болгондо, демек снайпер, киллер, экстремисттер 5терден чыгып атпайбы. Эң таамай аткандар 5тер болот. Жашоодо деле карасаңар 5-чилердин үйүндө мылтыктары болот, пистолеттери болот, детективдерди көрүшөт, детектив окушат, ушундай болот да. Ушундай тилдери таттуу бал сүйлөшөт. Андан кийин 6-чилердо 6 15 24-чилердо болот. Булар Венера планетасындагы адамдар. Булар плюс да болсо, булар турган жердин өзү ийгилик алып келет. Булар турган жердин өзүндө сүйүү бар. Булар эң даанышман адамдар, эң жакшы маслет берген адамдар болот. Жакшы мудрый адамдар да. Мисалы үчүн 3-4 умный, бирок мудрый эмес. 6 даанышман адамдар. Даанышман адамдар. Ошон үчүн алар өзүнө ишенип, мен даанышманмын деп акылында ойлонот дагы китеп окубай коет. Китеп тап келсең эле ал токтой берет. Окушпайт көбүнчө алтылар. Алар өзүнүн жолдугу экенин түшүнүшөт. Жакшынан сүйлөп туруп, баардыгын секретин айттырып алышат алтылар. Минуска түшкөндө алтылар булар законго каршы кылмышкерлер. Закон кайерде болсо ошонун баарын бузган алтылар болот. И эчти мындай ылгай албай калат. Анан аябай кекчил өч ала турган алтылар болот. Кылмышкерлер, ОПГ'нын бүт начальниктери алтылар болот. Бирөөдөн эч алгандар алтылар болот. Ал эми 3 менен 6 ушундай кылып койгон Алла Таалам. Бири бирине байлап. Себеби 3-4 законду сактаган, ушундай закон бар болсо бир мамлекетте 3 гана сактайт ошо жерде. Ушундай жүрбөгүлө, мындай жүргүлө. Мисал үчүн да чуага же исламдын эрежелерин сактап, баардыгын ошого чакырган. Эреже бар эле болсо, ошону сактай алат 3-4чү. Алтылар бүт эрежени бузуп турат. Мамлекеттин законун бузган алтылар болот. Ошону туткан полицейскийлер, сыщиктер 3-4 болот. Эң күчтүү полицейскийлер 3-4дөн чыгат. Бүт эгерде кылмыш зонасына барып издей турган болсоң, алтылар бузат, 3-4 тутуп жүргөндөр болот ошол. Анан мисалы үчүн эгерде шоу бизнеске келе турган болсок, 6-6 бул Алла Пугачёва. Филипп Киркоров 3 болот. 3-тү 6-ны сүйтүрүп койгон, 6-ны 3-тү каратып койгон да. Мисалы үчүн себеби 6 өзү окугусу келмейт, а билимди алгысы келип 3-төн алышат да. А 3-4 болсо аябай окуп дагы 6-ны тарбиялайм деп көрөт. 6 тарбиясына кирбей качат Алла Пугачёва мисалы үчүн. Филипп башка бир дагы умный адам таппайт. Мудрый экенин билет да, 6-ны эле сүйө берет канча жыл болсо деле. 3 менен 6 мына ушинтип келе атат турмуштачы. Бул баардык жерде ошондой. Бүт үй бүлөңөргө салып көрсөңөр калп болсо келгиле мен айтышамын деле. Жакшы экен. Ошону алты. Алтылар булар 6 15 24. 6 15 алып кочо 15-инде төрөлгөн. 6 15 24. Эгерде сиздин туулганыңыз, атаңыз айткан чын болсо, сиз дагы 6га келесиз 24ке. Ошон үчүн сиз чыгармачыл менен иштегенди жакшы көрөсүз, өзүңүз иштегенди. Өкмөткө батпайт алтылар. Өкмөт деген системада сөзсүз модон чыкпайсың дейт да. Өзүнүн ишин творчество кылган келген адамдар. Творит этүү, жаратуу, мудрый адамдар. Жаратат, жаратман. Анткени 6 жаңы нерселерди 4-4 жараткандай эле чыгармачыл адамдар алтылар болот. Ырдашат, ырларды жараттат. Мына азыркы Димаш Кудайберген алты да мисалы ырдап атат, элдин баары анын үнү менен эле дарыланат да, анын сүйүүсү менен эле. Бир Димашты көрсөм деп эле ошол 6-чилодогу энергия өтө күчтүү чыкса, ошону кайталап эмне кийсе кийишет, эмне ырдаса ырдашат. Себеби бул энергия, сүйүү энергиясы да. Успех ошол жерде, байлыктын да энергиясы. Алты бар жерде Кудайдын нуру жаайт деп жазылган. Биздин азыркы президентибиз алты болот.
Misal üçün бизге буга чейин 6 энергияда болу эле келет президент. Биринчи жолу 6 энергияда келди. Назарбаев 6 болот мисал үчүн. Ошон үчүн инвестициялар келип, 6 турганда астаналар курулуп кетти. Алла Таалам чечет ким падыша болот, ким кандай болот. 6 бийликке келе турган болсо, бүтүндө ошол мамлекетке ошонун нуру жайт. Ошол адам аркылуу берилет да, бардык нерсечи энергия аркылуу. Инвестициялар нат, жакшы нерселер келет. Байлык ийгилик кирчип жүрөт экен. Байлык ийгилик күндүн нуру, Кудайдын нуру жайт дейт да, ошол 6 бар жерде комфорт болот. 6 бар жерде жакшылыктар болот да. Мисалы үчүн ошол энергиядагы плюста жүрсө. Ал минуста жүрө турган болсо, анда башаламандык болот, минустагысы болот. Ошол адамга байланыштуу. Алчы. Анан алтылар ушундай, жетилерге келе турган болсок, 7, 16, 25. Булар Кету планетасы, планета эмес го эми. Булар плюс болгондо идеяны өттө чагылгандай бат ишке ашырган адамдар. Тез. Эмне идея келсе башына шарт тартып алышат. Ушундай күчтүү, гениальный Путин мисалы үчүн. Эртеси турду Крымды алып койду. Эч ким ала албаган Крымды Путин гана алып койду мисалы үчүн. Путин дейин ойлонсо ошого жетет. Жети да. Анан кундалини йога. Кундалини деген бул адамдын ичиндеги резервдик энергия. Өтө күчтүү. Ошол энергия салынган адамдар. Бул адамдардын энергиясы башында жок, денесинде. Ошон үчүн булар жети адамдын күчү бар бул адамдардачы. Башында баш жок, звезда деп коет. Өтө мындай. Өздөрүн сверх эгоисттер. Бирди жөн эле жарым жолдо калтырган адамдар ошо жетилер болот. мен деп турган адамдар жетилер болот. Эгерде ал өзүнүн сверх эгосун менен иштеп, өзүн признание күтпөй турган болсо, булар гениальность ачылган адамдар болот да. Ошондо алам дегенди алып, жетем дегенге жеткен кризис менеджерлер. Кризис менеджер деген кризис кылып туруп көтөрөт да адамдычы. Кризиске киргизип туруп көтөрөт. Биздин экс-президентибиз жети болчу мисалы үчүн. Азыркы президентке чейинкиси. Ооба, сенин кризиске киргизип туруп анан трансформация кылат сени, көтөрөт. Булар тубаса Алладан келген учительдер, бир гана жетилер. Алла Таалам бизди жөн жараткан жок да. Сен окутасың күчтөр. Сен 5 соодагер болосуң, бизнес жүргүзөсүң, баарын ортосунда мамиле кылып, бири бири менен мамиле кыла албайт буларын. Бир сен башкарасың патша болуп, сен гана жакшы элиңе камкор кыла аласың. Эки сен баарын бириктирген дипломат болгун. Төрт сен жаңы нерселерди революция киргизип туруп кокус бирөө жарым айнып кетип атса. Деп жөнөткөн да. Алты сен сүйүүңдү берген, комфорт түзгөн, баарын шарт түзгөн. Деп жөнөткөн. Жетини сен элде жок идеяларды тез аткарып, анан түшүнбөй атканды кризиске киргизип болсо дагы тарбиялагын деген. Баардыгынын өзүнүн кызматы, ар биринин өзүнүн кызматы, өзүнүн энергиясы бар. Ошон үчүн ал бессознательно барган жеринде кризис кылып жүрөт жетилер. Бессознательно сөйлөгөн сөзү менен мисалы үчүн биздин президентибиз чыга эшикке дегенине канча кыргыздын баары чыйрыгып жанын чыгып жатып калды. Алар өздөрү агрессивдүү сүйлөйт, ошондой айтат. Бир сөзүн көтөрө албай чыйрыга берет да элдерчи. А в самом деле алардын энергиясы ошондой. Алла Таалам бир гана жетини чыныгы учитель кылып жөнөткөн. Алар действиеси менен бизди кризиске киргизип туруп оңдойт. Баары бир ошол туура болот, бирок чыйрыгасын критика деп көтөрө албайт да адамдар, пенделер. А ал туура айтып аткан болот жетилерчи. Өзү билбейт. Анан минуска түшкөндө хаос. Ошол адам өзү хаоска кирет биринчи, анан жандагын хаоска киргизет. Өзү унутчаак болот, анан баарын кризиске киргизет. Өзү бир нерсени түшүнбөйт, суицидке чейин барып жүрүшү мүмкүн. Минуска түшкөндө жетилерчи. Себеби алар кылган ишин бирөө бааласа экен дей берет. Эгерде ал кылган ишти баалабай койсо ушундай болуп кетет минуска. Ар бир ишинен баалоонууну күтүп турат жетилер. 8'lerden 8, 17, 26. Bunlar Satürn planetasının ключевойлору. Plus da bolsa bunlar kontrol, realist, skrupulozность, materializm. Materialdık, baylıktı, kontrolde onu gelgen adamlar. Kim işte odat, işte beytat, bağırın tutup bilip durganı gelgen adamlar. Dikkatlik menen, ötü, tıkan iş kılgan, bağır çok nesini bilgen, ким не болуп атканын баарын контролдоп турган адамдар. Мисалы үчүн бизде президенттердин ичинен Атамбаев. Бизде бир энергиясында эки президент өттү.
5 энергиясында Роза Отунбаева келди. 5'ти президенттикке көпкө калтырганга болбойт. 5'тер келгенде сөзсүз согуш чыгып кетет. Трамп 5 болот Америкада. Ошон үчүн бийликке 5'ти отургузганга болбойт. Ошондуктан эл тез эле өзү ошондой болду. 5 кетти. Анан 7, 8 болду. 6 эми болуп атат да. Ар түрдүү энергиядагы жетекчилерди көрүп атабыз. Минуста болгондо ошол 8'дер. Аябай өзүнө ишенбей калат, эч кимге ишенбей калат, тотальный контроль кылат, ранний инсультка барат. Себеби 8'дердин аң сезими эч качан дем албай бардык нерсени контроль кылып тургандыктан инсультка күч келет да жүрөгүнөчү. Контролду кое бериш керек. 8'дерчи. 8'дер бул дүйнөдө бардыгын контролдоп, эгерде дүйнөдө бүт 8-чи числодо төрөлгөндөрдүн баарын алып чыгып койсо, дүйнө урап түшөт. Себеби бул дүйнөдө бир гана 8'дер жумуш кылат. Эч ким жумуш кылбайт 8'ден башка. Жумуш кылган, баарыбызды жумуш кылдырткан 8'дер болот. Эгерде ресторандарга барып карасаңыз, администраторунда 8 бар, хозяини 8 болот. Ошон үчүн ушул жерде иш болот. Эгерде ресторанда жакшы тамак тез болбой, даамдуу болбой, убагында болбой, кир болсо ал жерде 8 жок болот. Эптеп сиптеп акча табайын деген. 8 өтө тазалыкты талап кылган, бардыгын туура иштешин талап кылган, жаман көрүнүп болсо да баарын контролдоп, ошол жерде результатты кылган 8 болот. Ошон үчүн 8'дер өтө бай адамдар болот. Рокфеллер 8, Роберт Киосаки 8, Гандапас 8 мисалы үчүн. Ушундай. Анан ошондуктан 8'дер материалдык байлыкты контролдогон келгендиктен акча дүйнөнү жакшы билишет, өтө бай адамдар болот. Эме кылышат да? Бай адамдарды баалашат, кембагалдарды баалашпайт мисалы үчүн. Бөлүп турушат да адамдардычы. Жалкоолор жаман көрүшөт. Жалкоолугунан бай эмес да дейт да. Ал эми 9, 18, 27 булар Марс планетасындагылар. Плюс да болсо булар аябай көздөгөн максатына жүгүргөн, спортивный адамдар, динамичный воин. Жокер, аскер адамдары. Мындай телосложениясынан деле, дене түзүлүшүнөн деле көрсөң болот 9'дарды. Бойлору узун, колу буту узун, шаптай болот дагы. Фитнеске барсаң, спорт школуга барсаң бүт 9'дар болот да. Мисалы үчүн военный да бүт 9'дар тапшырат. МЧСте иштегендер 9'дар болот көбүнчөсү да. Себеби алар действияга, кыймылга отуруп алып сүйлөшө бергендер алар 3'дөр болот. Алар ал жерге келбейт 9'дар. 8'дер мындай жерге келбейт, акча калды, иш калды, иштеп жүргөн болот, акча чогултуп жүргөн болот аларчы, бизнесте болот. 9'дар минус плюс да болгондо ушундай болот, жеңүүчү аскер. Ну, Сталин 9'да, мисалы үчүнчү. Сталиндин 9'дугунан биз жеңип чыктык Улуу Атан мекендик согушта. Согушту баштаган 2 болот, Гитлер. Анын миссиясы 5 болгончу, ошондой көп баламат алып келген. Анан үчүн 2 ачык болуп калды да анда. 2 деген мындай мени түшүнбөдү дейт да. Анан ал эми мурда кандай билөдү, аны ким түшүндү, ал бир окуу жайга өтпөй калгандан деп айтышат. Бүтүндөй унчукпай топтоп жүрөт дагы 2:33'кө чейин жашына. Элдин баары түшүнгөн, дипломат дейт да, жумшак. Жоондон жоон чыгат дейт го кыргыз, ошондой болот да экилерчи. Анан 5'ке өткөндө согуш баштады да. 5 деген киллер снайпер деп атпайбы, согуш чыгарат деп. Миссиясы 5'ке келгенде 33'тен кийин анан ааламга согуш жарыялап койду го миссия 5'тер. Ушундай. Анан 9'дагы минуска түшкөндө ярость, паранойя. Ошон үчүн Сталинге паранойя деген ооруну койгондо эртеси ошол врачтардын баарын башы алынган. Дүйнө билбесин деп. Себеби 9 эч кимге баш бербейт. Бардыгын ярости менен дабыт этип жок кылат. Ошон үчүн Гитлерди бүтүн жок кылды, өзүнүн аялы, өз асыны өлдү го, атын өлдү го. Себеби ал кайка барса деле таап келет болчу, андан кутула албайт болчу. 9'дар ошентип өзүнүн ярости менен дабыт этип салат да. 9 энергиясында алар. Ошон үчүн алар өзүндөгү ичиндеги агрессияны, энергияны, эмоцияны чыгарыш үчүн алар топ ойношот, спортко барышат. Дайыма кыймылдап турушат да. Ошондо нормалдашат. Мисалы үчүнчү. Мындайча айтканда, ар бир адамдын табияты ушул энергияга байланыштуу. Бул азыр мен айтып өткөндөр бунун тубаса жөндөмдүүлүк таланттары. Ар бир баланы плюс жака бурсаң сонун, минус жака чыксаң жаман болуп калат. Суцай бул илим, бул философия. Суцай бул аралыктан таануу деген.
Адамдын туулган күнү 8 цифра, 8 сан. 8 сан аркылуу адамдын ой жүгүртүүсү кандай, кандай күчтүү жана алсыз сапаттары бар. Анан 33 жаштан кийин ал кандай кызматта, кандай өзүн алып жүрөт. Жүрүм туруму кандай болот? Психологиясы камтылган. 21-ci кылымдын психологиясы бул. Сүтсай. Кыскача айтканда. 8 цифрага эмне кирет аңга башында? 8 цифрага туулган күнү адамдын, айы, жылы. Ушул менен ал коддолуп түшкөн ар бир адам. Ар бир адамдын коду туулган күнүндө. Муну билимдүүлөр баары билишип, паспортту биометрика алганда эле белгилүү. Бул адам иштейт, иштебейт. Миллиардерлер билет бул илимди. А бул иш берет, иш бербейт. Бул баары бир мындай билишет. Паспорттун алды болду сен. Бардыгы белгилүү. Биз эми цифровой болот экен, биз ана мына деп жүрөбүз. Качан эле цифраланып түшкөнбүз биз? Бардыгы ушу белгиленип, баары белгилүү. Быйыл ааламда 21-ci кылымдын 21-ci кылымдын психологиясы. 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 Ушуну тааныштырыш керек экен, анан 21-ci кылымдын психологиясы. Жаманная авария чыгат депчи, мисалы үчүн 33-тен кийин өзгөрүп турган, а? Да. Жигиттерге тиешелүү да? Жигитке деле тиешелүү, аялга деле тиешелүү. Мисалы үчүн кыз кезинде баары жакшы. Эмнеден өзгөрүп турат бул? Эмнеден өзгөрүп турат? 33-тен кийин анын кыймылы. Кыймылы. Себеби мындай болгонда, бул сүтсай аалам таануу илими да? Аалам таануу, адам таануу. Адамдын табиятын таануу. Аалам кантип курулган, эмне себептен ушинтип жаралабыз, женский, мужской, аялдык, эркектик энергияда, эмне үчүн биз тил табышабыз, келишебиз, эмне үчүн биздин жан дүйнөбүз ыйлайт, биз эмнеге бай болгубуз келе берет, биз эмнеге талаша беребиз, ошонун баардыгы жообу бар илим. Түшүндүрүлө турган. Ошон үчүн ааламдын курулушун үйрөткөн илим болгондуктан бул жерде мынтип айтылат. Адам туулду, туулган күнү анын каалоосу. Нени каалайт, ошону өмүр бою ошону каалап жүрүп өтөт. Ал эми туулган күнүндөгү 8 датасы анын таланты, сапаттары. Ошонун ичинде катып койдум деген. Ал эми баарын кошуп чыккандагы туундусу анын кыймылы, кармасы, действиеси. Ушундай болуп жашайсың деген. Башкача айтканда, Алла Таалам бизди жаратканда бир гана тапшырма берген. Өзүңдүн аң сезимиңди өнүктүрөсүң деп жөнөткөн жер планетасына. Душа келет жер планетасына, жан дүйнө, жан дүйнө өзүнүн аң сезимин өнүктүрүш керек. Бирок биз социалдык максаттар менен көп жүрүп калабыз. Коом таңуулаган, өзүбүздүн акылыбыз тапкан, акылыбыз байы, элдин баары сени уксун, ушундай нерселерди айта берет да. Ошого умтулуп атып, биздин жашообуз экинчи планга калып кетет. А эгерде аң сезимди эмес, жан дүйнөбүздү уга турган болсок, анда биздин өмүрүбүздүн баалуулугу биринчи орунга чыгат. Сүтсай ошону көрсөтөт. Биз демек биороботпуз. Аң сезимибиз өзүбүздө өнүк элек да, адамдар биоробот. Аң сезим саны номери 3, миссиясы 5 деген. 5 болуп эле кыймылдайт. Өнүкпөгөн адам 5 болгондон чыга албайт, башкача боло албайт. Өнүгүү деген трансформация, жеке өзүн үстүнөн иштөө. Иштегенде гана адам анан ошол программадан чыкканга акысы бар, чыкканга күчү жетет ошол энергиядан. Ошондуктан мындай сөз бар. Билимдүүлөрдү, жок, түркөйлөрдү планета башкарат. Данышмандар планетаны башкарат деген сөз бар. Муну канча 11-ci 12-ci кылымдарда эле Жусуп Баласагын айткан. Адам затты жаратты да эскерди, ага акыл, эс, тилди, ойду кошо берди деп. Бул бүт ааламда данышмандар билет. Мунучу данышмандар планеталарды башкарат. Ошон үчүн астрологдор жылдыздарды эсептеп көрүп, Омур Хайямдар мисалы үчүн билген, мунучу данышмандар баары билген бул илимди. Ошончолар эч нерсеге капа болбой, эркин жашап, бүгүн барбыз, эртең жокпуз дегенде билген. Жөн эле байлык топтоп, жөн эле бирөөгө көрүнүп, бийлик топтоп эч кандай кажети жок экенин билген данышмандарчы. Алар планета күн сайын бизди башкарып тура турганын, ар жылы эмне боло турганын биздин кыргыз эли билген. Мен мисалы Сүтсай менен мен эмне таптым мисалы? Кыргыз элинин улуулугун таптым. Сүтсай менен биздин көрөңгөбүз күчтүү экенин, биздин духубуз өтө күчтүү экенибизди таптым.
духуу сынып гана Американы карап жалдырап, башкаларды күчтүү державаларды карап жалдырап калганыбызды таптым. Биздин эл бизге акыл насаатын мудростун макал лакапка, манаска, элдик өзөкү чыгармага алтырып кеткенин таптым. Өзүбүздүн макалдарды шундай жакшы түшүнүп калдым сутсайдан кийинчи. Биз башка элди жогору коюп атып, башка тилди үйрөнүп, тилден алыстаганда жет атабыздын, биздин элдин насаатын түшүнбөй калыппыз. Башка китептерди окуй бергендечи. Ошондуктан бул сутсай менен ар бир өзүнүн тамырына, корнесине кайтып келет. Өзүнүн элин баягы тарыхты сыйлап алсаң келечек сени атат деген сөз бар го. Биз эгерде качан өзүбүздүн рухубузду, духубузду таанымайын, өзүбүздүн тилибизди сүйлөмөйүн, биз адашканыбыз адашкан. Эч кайсы мамлекет келип бизди көтөрүп бере албайт. Эч кайсы бир президент дагы. Жалпы элдин дүйнө таанымы өзгөрүш керек. Себеби ар бир адам бул дүйнөгө келгенде эки нерсени издеп келет. Билим, сүйүү. Сүйүүнү табышы мүмкүн, билимди таппаса тапкан сүйүүсүн да жоготуп алат. Бузат. Билимди тапкан болсо, билим менен баардыгын таба алат. Эки эле нерсени издеп жүрөт бүт жандар. Ошон үчүн Алла Таала мүчтөргө билимди берип туруп, үчтүн баары уга турган кылып койгон кулактарын. Башка сүйлөсө анчалык угушпайт. Үч сүйлөсө угат. Анан төрт сүйлөп атканда сери туман келет дагы. Элдин баары ошон жалган айтса дагы, туура айтса дагы угуп ээрчип кете берет төрт сүйлөгөндө. Ушундай болуп калат. Ушул эки энергияны уга турган кылып койгон. Бул сутсай дүйнө таануу элеме да, өзүңдү таануу. Ааламды карай турган болсок, мына былтыркы жылы 4 болду. Ар бир жылы энергия келет да. Былтыры 4 энергия, революция, трансформация, коом трансформация кылганы келген да. Былтыркы жылы 4 болду. Бардык адамдар шундай трансформация болуп калышты. Мурдагы ойлорун баары сынып кетти, бүт чыкты. Мындай болот, пландары сынды. Үч деген инструкцияда план менен мынаны кылам дейт, болду. Ошол план бузулуп калса эси болуп тура берет. А 4 планды буза турган адам энергия. Ошон үчүн былтыркы баардын планы бузулуп, бизнесмендер кембагал болуп, байып, ар деме болуп кетишти былтыр. И абанын канчалык кымбат экенин, дем алуу кандай кымбат экенин түшүндүрдү. Бул деген адамдын өмүрү баалуу экенин, реалдуулукка алып келип коёт. Сутсай деген бул адамды иллюзиядан чыгарып, аң сезим иллюзияда, эмоция өзүнчө кыйраттан деп жүрөт. Ошодон чыгарып реалдуулукка алып келүү. Реалдуулукка. А былтыркы жылы эгерде билим албаса адамды, турмуш өзү реалдуулукка алып келет. Былтыркы жыл реалдуулукка алып келди. Быйылкы жыл 5 деген энергия. Быйыл элдин баары эле коммуникация кылгысы келип, бири бири менен бир нерсе, бир бизнес кылсамбы, тигиге барып кошулсамбы, тигимге барсамбы, отуруш болсобу, той болсобу, баргым келип атат деп калган адам. Былтыры баарын үйгө камап, ушундай зар кылды бири бирине. А 5 деген бул коммуникация, бири бири менен мамиле кылыш керек, сүйлөшүш керек. Сүйлөш адамга зар бол, кыймылда. Деген энергия. И бардык сырлар 5 плюста болгондорго, минуста болгондорго урушуп, мушташып, киллер болуп, снайпер болуп жатышат. Ар бир адам энергияны өзү акылына жараша, аң сезимине жараша. Тандайбыз, жасайбыз, жашайбыз. Энергия плюста да болбойт, минуста да болбойт. Жаман жакшы болбойт. Алып жүрүүчү адам аны жаман көрсөтөт, жакшы көрсөтөт. Акча да эле да. Плюс табыш бизге минус табыш бизге бешибиз керек экен да биз өзүбүздү туура сөз керектүү болуп атпайбы максатындайы ушул ар бир адамдын максаты ар түрдүү да сиздин максатыңыз эмне мисалы эмне үчүн сутсайдан эмне билгиңиз келип атат сутсайдан билип алып мисалы үчүн мен алдын ала тагдырымды билип алсам болобу жок алдын ала тагдырды бул аалам алла таалам гана билет алдын ала эч ким билбейт бул көз ачыктык ширк деген ошол туура бул психология сиздин ой жүгүртүүңүздүн жолун билесиз характериңизди билесиз мүнөзүңүздү привычкаңызды билесиз а бул билимдүүлөр баардыгы билишет бизди бул жер башкарат мысль мысльдан чувство келип чыгат сезим сезимден биздин действие келет действиядан биздин привычка пайда болот привычкадан биздин тагдыр келет ошон үчүн адамдын тагдыры өзүнүн колунда дейт мен тагдырымды жакшы жака алып чыгамбы жаман жака алып чыгамбы менин мыслима байланыштуу менин мыслимдин агымы тынбай бир секундан ичинде 60,000 ой келип турат мээмечи тынымсыз агып келип турат ошол ойлордун ичинен кайсынсын угуп мен негативимби плюсунабы ошону кандай колдоном бул менин жеке жоопкерчилигим тарбия таалимиме байланыштуу да ошонун менин максатыма байланыштуу кимдир бирөө илимди сутсайга деле ар түрдүү адамдар келет
алып алып мен эми элдин баарын башкарам дейт. Мен эми ушуну билип алып, оо, бул жерде өтө көп сырлар бар. Бизнесмендер үчүн бүт секрет бар, бизнес ключтөр бар. Мисалы, кайсыл жерде бизнес ачса болот, ким менен бизнес партнер болуш керек, ким менен болбош керек. Даже аялың кайсы энергияда болсо, сен бизнесмен боло аласың чоң, боло албайсың, бардыгы бар. Мисалы үчүнчү, мындай айтканда, эгер де мындай айта турган болсом, ар бир адам ийгиликтүү болгусу келет, туурабы? Ийгиликтүү болгусу келбеген адам жоктур. Ар бири жакшы жашагысы келет, ар бири бай болгусу келет. Ийгиликтүү болуш үчүн секреттери, сырлары биринчи адамдын атына байланыштуу. Адамдын аты кандай атталып жүрөт, ийгиликтүүбү же ийгиликсиз атпы? Экинчиси, кандай адам менен турмуш курду? Өтө важный. Ийгиликке алып чыга турган, сындырып жок кыла турганбы? Кандай адам менен? Өкө. Үчүнчүсү, кайсы күнү баш кошушту? Ошол күн өтө. Ошол энергия менен маанилүү жашайт. Андан кийин ал адам өзүнүн миссиясындагы энергиясын плюсту алып кетип атабы, минусту алып кетип атабы? Анын ойлору өзү канчалык тазалады, тазалай албады, өнүктү, өнүкпөдү? Ошолордун баарын эске алып карап чыкканда гана ал адамдын ийгилиги анан жаралат. Ийгиликтүү алып барабы, ийгиликсизби? Мындай айтканда бир канча адам пенде келип бул дүйнөгө канча таланттар ачылбай эле көрсөтүнгө кетип атат. Окубай эле, өнүкпөй эле кетип атат. Ошон үчүн бир канча кыялдар аткарылбай көрсөтүндөрдө, мүрзөлөрдө жатат деген ошо. Ар күнү шанс берет Алла Таалам. Ар күнү күтөт бизди оңолот деп. Адамды. Өзүн ачат деп баарына талант берген. Бирок адам өзү ишенбейт. Себеби анын тарбиясы, анын ата-энеси. Мисалы үчүн адамдын наставниктери болот да, ийгиликтүү болуш үчүн биринчи анын ата-энеси. Кимден төрөлдүң? Повезло, не повезло деген ошол жерде. Биринчи ата-энең. Экинчи наставниктин жубайын болот. Повезет, не повезет тоже көрүнөт экинчи жубайында. Ошол энергия менен же алдыга кетесиңер өкөңөр, же мушташып, талашып, тартышып атып, мен кыйын болот, эгиңер сындырып аласыңар. Дагы бири-бириңи жок кылганга өтөсүңөр. А үчүнчүсү, үчүнчү шанс, эгерде ата-энеден не повезло болсо, жубайдан не повезло болсо, үчүнчүсү өзүң издеп тапкан наставник, жолуккан наставник. Ал наставник бул ошол сага үйрөтө турган билим, ийгиликтин жолун үйрөтө турган адам, ал таптакыр башка адам болушу мүмкүн. Ну, мисалы үчүн азыр Чүтсайдагы менин наставнигим Жанат Кожомжаров. Мисалы, мен наставнигим дейм, Жанат Кожомжаров. Ошол наставникти этегин кармап, түшүнүп, сен жашооңду 180 градуска буруп кетсең болот. Демек, эч ким, кембагалдын үйлөнүүсүндө төрөлдүм эле, мен кыргыз тилден башка тилди билбейт элем, мен колубутум жок эле, пучук элем, тилим чучук эле дебестен, өнүгөм деген адамга дайыма жол ачык. Өзгөчө азыр 21-чи кылымда, өзгөчө Кыргызстанда азыр ысык көлдө окутуп атат. Жөн эле. Бирок барган адам жок Кыргызстанда. Кыргызстан оор уйкуда. Демек бул Чүтсайда бул кандайдыр бир ийгиликтин сырлары эмес. Ийгиликтин кандайдыр эмес, бүтүндөй ийгиликтин сырын үйрөтөт. Ким Чүтсайга бакыт издеп келсе жан дүйнөсүн, аны табат. Ким байлык издеп келсе, аны табат. Ким өзүнүн максаты бар да, бирлер келиши мүмкүн, бийликке жетпей атам, ошондо окуп келип туруп, бийликке отурам мен. Президент болом, губернатор болом деп келсе, окуп келип ошону жасайт. Бизнесмен келсе, окуп барып туруп, өзүнүн таланттары ачылып, мурда ойлоп таппаган нерселерди жасап, бизнес кылышы мүмкүн. Международный бизнеске айландырам десе, ошону алып кетет. Төрт келип туруп, мисалы үчүн, мен креативдүү бир нерсени ойлоп табам, мен мынандай чыгармалар жаратам, мынандай нерсени жаратам десе, ошондой кылып кете алат. Тогуз келсе жеңүүчү болуш керек. Ал кайсы сферада чыккысы келип атканын мен кайдан билем? Анын ичинде да ар бир адамдын сыры ичинде, ар бир адамдын адам аласы ичинде дейт. Айтылбайт. Кыргыздын макалдарын карап отурсаңчы, Чүтсайдын баары макалда. Биздин аң сезим ошону түшүнбөй калган, адашып калганбыз да. Мына 70 жылдык тарыхыбызда биз өзүбүздүн тамырыбыздан оолактап өзүбүздүн көрөңгөбүздө нак насааттарыбызды түшүнбөй калганбыз. Эң күчтүү эл болгондуктан манаска салып, сөзгө салып күйгүзбөйт, эч ким өрттөй албайт деп салып кеткен экен. Бирок биздин акылыбыз азыр орусча окуп, орусча ойлонуп кетишпей атат. А Чүтсайда эмнеси жакшы? Агай ашыкча, жаман, керексиз ойлорунун баарын тазалап койгондо кайра сенин духуң көрүнөт дагы.
кайра өзүңүн эме тамырыңа кетесиң да. Мен өзүм мисалы 1 жыл болду окуганыма. Мен ошол агайдын цигунунан кийин эле Манас, Ханикей, Чыңгыз Айтматов эле мисалга келип калды да. Озмачы ого чейин мени Тони Робинстерди, Америка еврей, башка тренерлердин сөзүн айтчумун. Бүт ошолорду окуп көргөнмү, изилдепчи. Анан түшүндүм да, өзүбүздө турбайбы, бар жок байлык тамырыбызда экен депчи. Өзү чын деген бул адамдын өзүнүн миссиясы, өзүнүн бир өзүнүн берилген мүмкүнчүлүк, жөндөм, талантын ачууга жардам берет. Ооба, туура айттыңыз. Ачууга жардам берет. Узун жолду кыскартат. Өмүр бою жүрүшү мүмкүн, 70-80 жол таппай эле кетип кала бериши мүмкүн. Ачылбай таланттарчы. Бул кыска кылып 1-2 жылдын ичинде сиз жетпей жүргөн кыялдарыңызга жетип алышыңыз мүмкүн. Өзүңүз ошону кааласаңыз, жоопкерчилик алсаңыз. Адам жол начат экен да, жол начат экен, жөндөм начат экен. Өзүн адам багыттарын биле алат экен, өзүнүн күчтүү жактарын, жанагындай өзүнүн сапаттарын да билсе болот экен да. Сапаттарын билет. Себеби ар бир адам мындай болуп калышы мүмкүн да, турмушта адам эки жол менен гана өнүгөт. Бирөөсү билим, билимдер булар тренингдер. Тренинг бул личный рост, жеке өнүгүү боюнча тренингдер. Университеттер ага кирбейт. Гарвард университетин бүтпөйсүзбү, сиз трансформация болбойсуз. Ал просто диплом, ал ошол кесиптин ээси. Мына жакшы врач болуп чыкты, жакшы кесипти алды деген. Ал врачтын ичиндеги духовный дүйнөсү кандай экенин мен кайдан билем? Бул жан дүйнөнү бул аң сезимди реформация кылат, аң сезимди трансформация кылат. А биздин жан дүйнөбүз өсүп туруш керек, улам өсүп туруш керек. Ошон үчүн личностный рост боюнча тренингдер өнүккөн мамлекеттерде адатка айланган, баары окуйт. Кыргызстанда эле окушпайт анчалык. Кыргызстанда 5 жыл окусам болду, диплом бар, бүттү, мен ушу менен жашай берем дейт. Ол 19 кылымдагы ой жүгүртү. 21 кылымда 5 жыл иштейсиң, өмүр бою окуйсуң. Окубадыңбы сен? Азыркы идеяң азыр эскирет, азыркы техникаң азыр эскирет, сен буну үйрөнгүчөктү, жаңысы келет. Ошол заман келди, жаңы заманга замандаш бол десе эле түшүнбөй атат бизгилерчи. Ол эмне? Ол көз ачык бол, ширттик, мен аны билемин. Өнүккөн мамлекеттер болгон муну түшүнгөн үчүн Америкадан, Бурята, Якутия, кайсы гана жерден келип атат азыр Кыргызстанга. Бүт жактан. Кыргыздар барбайт мына көлдө турса. Себеби биздин аң сезим ага жете элек. Кошуна мамлекет Казакстандан агылып келип окуп кетип атышат. Өттө көп окуган. Бизден ар потокто 5-6 адам окуйт. Өтө кризиске баткан эле адамдар окубаса, калганы мен бактылуумун, байымын, мен азыр бир кишинин акча жыйноп алайын деп аткандар. Кантип ошого барсак болот ушун? Кантип барсак элдер кантип таап алат ушундай ситуацияга? Ушул жолду кайдан издешет? Мага окшогон адамдардан издешет. Мына мага кайрылып өргө барыгар айтып берем. Менин инстаграмда аккаунтум бар. Пакирова Акшола десе чыгат. Ошол жерде маалыматтарды берип турамын. Мага кайрыла турган болсо, ситуацияга качан башталат, качан барат айтам. Мисалы үчүн, мына азыр 21 июнда болот. 15 поток. 15 жолу окуп атышат. Октябрдан бери көлдө. Бүт мамлекеттен келип атышат. Жанат Кожомжаров өтүп атат. Жанат Кожомжаров окутуп атат өзүнүн шакирттери менен. Шакирттери бүт дүйнө боюнча келген. Кыргыздардан жок. Башкалар келген. Анан мисалы мен ойлойм да, бул мен өзүм жеке өзүм пикирим. Сүтсайды дагы Алла Таалам кыргызды сүйгөн үчүн берди деп ойлойм мен жеке пикирим. Анткени Алла Таалам үчүн баардык адам бирдей, пенде бирдей. Бул мисалы сен жакшы оорукчан балаңы көбүрөөк карайсың го, кыйналган балаңы. Ошондой болгондуктан Кыргызстанда болуп атат деп ойлойм да. Биздин эл өнүкпөй калды. Өнү окуйун десе акчасы жетпейт, 120 000 сом мисалы үчүн социалга барып окуганчы. Окуйун деп алы жеткенин, мындай акылы жеткенин акчасы жетпей атат. Акылы бардын акчасы бардын акылы жетпей атат. Аны эмне кылам мен? Итак баймын, итак мен бар жок недвижимостим бар деп алар ойлонуп атат да. Ал недвижимости бай мактанса бир жуттук деген макалды билбей атышат аларчы. Бир пандемия да жок кылып коет, аны түшүнбөй атышат. Акылдуумун дегендер байлыгы жетпей калышы мүмкүн, акчасы материалдык жактан. Ошентип барбай атышат. Кыргызстанда болгон себебин Илимдин автору Жанат Кожомжаров, мектептин жетекчиси Асель Бекботоева кыргыз кызы.
Асел Бекботоева уюштурган, ошон үчүн Кыргызстанда, ошон үчүн Ысык-Көлдө, ошон үчүн мамлекеттин ичинен 3 жылдан ашты бул мектептин жашап келгенине. Бул мектеп Россияда башталган. Анткени ушул Жанат Кожомжаров менен кыргыз кызы Асел Россияда табышкан. Кыргыз кызы кичинекей кыргыз кызы Россияда жүрүп, ар кандай тармактык бизнестерди иштеп жүрүп, Жанат агайга барып калып, сабагын көргөндө ага идея берген. А идеяны ким берет? Алла Таалам берет да. Ички жан дүйнөсү ошо пешенесине жазылган үчүн келет да. Бир эле идеяны бир адамга бербейт Алла Таалам. 5-6 адамга берет, тез кыймылдаган алат. Бул жанагы Менделеев түшүндө көрүп, химиялык элементтер мезгилдик системасын анекдот барго ал биринчи Пушкинге түшкөн экен өзү түшүндө деп анан ал түшүнбөй Пушкин анан Менделеев ачтыр деген. Себеби Пушкин 6 болсо керек деп отам окуусу келбейт ал ырдайт ыр жазат чыгармачыл да чыгарма адам да. Анан ошондой бол бир идея бир мезгилде бир адамга түшпөйт. 5-6 адамга түшөт. Ким быстро кыймылдаган ошонун автору болуп чыгып кетет да. Ошол мезгилде башка адамдар деле болгон агайдын жанында бир канча адам. Бирок Асел баргыча ушул идея келбейт. Асел көрөт дагы агайга айтат. Агай, ушундай гениалдуу илимди окутуп атасыз. Жөн эле дарылап чыгарып атасыз. Бүт оруштун кемпирлерин жашартып, бүт энергия берип эле. Илимге айландырбайлыбы? Муну окутпайлыбы? Бүт адамга керектүү нерсени айтып атасызго десе мен акча топтой албайм. Мен антып иштегенге убактым жок. Мен адамдар дарылаганы келгем. Сага келдиби ошол идея? Сен аткара бер. Сага бердим ушул идеяны. Сен мектеп ач, сен акчага айландыра бер деп берген уруксат. Ошондон баштап Асел бул илимди илимге айландырып, Россияда 50 миңден баштап, азыр Кыргызстанда гана эң арзан кылып койду, 120 миңден, Россияда 300 миңден бул илим. Европада 500 миңден, Майамиге күчтүү бизнесмендер алып кетип атат, миллиардерлер муну 5 000 доллардан окуйбуз деп атышат. Кыргызстанда эң арзан кылып кыргыз элине болгон сүйүүсү үчүн. Биздин адамдар билим албайынча көтөрүлбөй тургандыгын түшүнүп, Аселдин элге кылган кызматы ушул Ысык Көлдө кылып, элдин баары Ысык Көлгө келип окуп атышат. Канча адам келип агылып кетип атат, канча бут кирсе ошончо кут кирет деген болуп атат. Бул жердечи. Ошону мен айткым келет биздин кыргыз жарандарына. Себеби билим издегендер бул өнүккөн адамдар болот. Өнүкпөгөн адам, жан дүйнөсү өнүкпөгөн адам билимге барбайт. Анын эгосу кыйналып атканда билим издебейт. Ал жалобы кылат, ал арызданат, ал бирөөнү күнөөлөйт. Күнөөлүүнү мамлекеттен издейт, саясаттан издейт, күйөөсүнүн аялынан издейт да ал окуганга шайманы жетпейт, энергиясы жетпейт окуганга. Ошон үчүн биздин мамлекетте мындай жан дүйнөсү ооруган адамдар өтө көп да. Ошого мен айтар элем баардыгыначы. Бирөөнү күнөөлөгөндө көрө жөрмөлөп болсо дагы институцияга барып көрсөңөр өзүңөр тагдырыңарды билесиңер. Эмне болуп атканыңардычы?